Саламатсыңарбы? Бүгүнкү сабагыбыз жаратылыш ресурстарынын ичинен минералдык жана жер ресурстарына арналат. Сабагыбызда минералдык ресурстар жана жер ресурстары жөнүндө түшүнүк алып, дүйнө өлкөлөрүнүн бул ресурстар менен камсыз болушун карап чыгабыз жана ал ресурстарга тиешелүү көйгөйлөр жөнүндө маалымат алабыз. Жер кыртышындагы эл чарбасына керектүү минералдык заттарды минералдык ресурстар же кен байлыктар деп аташат. Алар курамы түзүлүшү боюнча ар түрдүү, ошол себептен аларды колдонулушу боюнча классификациялашат. Отун энергетикалык, рудалык же металлдар жана рудалык эмес же металл эместер деп. Отун энергетикалык ресурстарга жылуулук энергиясын алуу үчүн казылып алынган кен байлыктар кирет. Алар көмүр, мунай, жаратылыш газы жана уран. Бүгүнкү күндө дүйнө энергетикалык революцияны өткөрүүдө. 20-кылымдын экинчи жарымында жана 21-кылымдын башында баардык отун энергетикалык ресурстарды казып алуу катастрофалык өлчөмдө өскөн. Жер шарында ар бир жашоочуга жылына 2 тонна шарттуу отун өндүрүлөт. Ошол эле мезгилде казылып алынган ресурстарды бөлүштүрүүдө жана колдонууда адилетсиздик өкүм сүрүүдө. Кытай, Индия жана башка ушул сыяктуу өнүгүп келе жаткан өлкөлөрдүн экономикаларынын тез темпте өсө башташы отун энергетика ресурстарынын экологиялык классификацияга ылайык түгөнүүчү, калыбына келбөөчү экендигин эске алганда дүйнөдөгү абалды курчутууда. Глобалдык энергетиканын өнүгүүсүнүн негизги себеби глобалдык экономиканын өсүшүнө байланыштуу энергияны тынымсыз өндүрүү жана колдонуу болуп калды. Энергетикалык ресурстарды колдонуу акыркы 40 жылда 2 эсеге өсүп, адамзаттын буга чейинки колдонуусунан 2 эсеге көбөйгөн. Көмүр. Жер планетасы гиганттык папоротниктер жана моктор өскөн эбегейсиз зор саздак токойлордун мезгилинде миллион жылдар мурун пайда болгон. Өлгөн өсүмдүктөр саздак сууларда катмар-катмар болуп калышкан. Ошентип төмөнкү катмарларда физикалык, химиялык процесстердин натыйжасында көмүр пайда болуу процесси башталган. Алгач торф пайда болуп, убакыт өткөн сайын температуранын жана басымдын жогорулашынан газдар бууланып, суу кете баштагандыгына байланыштуу карбонизация же болбосо көмүр пайда болуу процесси башталган. Алгач баалуулугу төмөн болгон күрөң көмүр пайда болгон. Анда көмүртектин үлүшү 63%, бул көмүрдүн түрү салыштырмалуу жаш 50 миллион жыл. Ошондуктан анын катмарларында байыркы өсүмдүктөрдүн калдыктарын кезиктирүүгө болот. Ал 100-200 метр тереңдикте жатып, күйгөндө аз көлөмдөгү жылуулукту бөлүп чыгарып, көп түтөйт. Күрөң көмүрдүн 1 килограммында 19 000 килоджоульга чейин энергия болот. Ал болжолдуу 30 литр сууну кайнатууга жетет. Көмүртектин үлүшү жогору болгон 94%га жеткен таш көмүрдө 25 000 килоджоульдан көбүрөөк энергия болот. Ал эми эң жогорку сапаттагы көмүр антрацит. Көмүрдү казып алуунун негизги 2 жолу бар. Ачык жана шахта түрүндө. Ачык жол менен дүйнөдө табылган көмүрдүн 40% казылып алынат. Шахта түрүндөгү казып алуу жолу айылына чөйрөгө зыяны азыраак, бирок жумушчуларга кооптуу. Ошол эле мезгилде эң сапаттуу көмүрдү казып алууга шахта жолу мүмкүнчүлүк берет. Көмүр кендери дүйнө жүзү боюнча бирдей тараган эмес. Жалпы запастардын 90% түндүк жарым шарда. Ал эми дүйнө региондору боюнча карай турган болсок, Европада 255 миллиард тонна, Азияда 160 миллиард, Түндүк Америкада 520 миллиард, Латын Америкасында 20 миллиард, Африкада 75 миллиард, Австралия жана Океанияда 90 миллиард тонна. Ал эми кымыш өлкөлөрүндө көмүрдүн запастары 280 миллиард тоннаны түзөт. Эгерде өлкөлөргө кайрыла турган болсок, бүгүнкү күндө дүйнөнүн 75 өлкөсүндө табылып, негизги запастары өнүгүп келе жаткан өлкөлөрдө. Көмүрдүн запастары боюнча алдыңкы өлкөлөргө АКШ, Кытай, Россия, Түштүк Африка Республикасы, Австралия, Германия, Индия, Украина, Улуу Британия жана Казакстан кирет. Мунай.
Кызыгы бүгүнкү күндө адамзатты автоунааларды, самолетторду, кемелерди толтуруп коюп жүргөн күйүүчү суюктук миллиондогон жылдар мурун жер планетасында ири суу бассейндериндеги микроорганизмдер, балырлар, планктондор болгон. Биологиялык жандыктар өлгөндөн кийин мунайдын пайда болушуна түрткү бере турган негизги затка айланышат. Мунай бул күрөң кочкул түстөгү, сары же жашыл же кызыл түстөгү майланышкан суюктук. Мунайдын пайда болушуна кычкылтектин жоктугу, жогорку басым жана температура сыяктуу шарттар талап кылынат. Бүгүнкү күндө чалгыланган мунайдын кендеринин саны дүйнөдө 600дөн ашык. Анын ичинен иштетилип жаткан 450. Ал эми жалпы мунай кендеринин саны 50 миңге жетет. Алардын негизгилери белгилүү жерлерде гана топтолгон. Мунайдын чалгындалган запастары чалгындоо иштеринин натыйжасында тынымсыз өсүүдө. Өзгөчө мындай көрүнүш дүйнөлүк океандын түбүнө тиешелүү. Мунайдын запастарына ээ болгон өлкөлөрдүн картасына өзгөчө орунда Түштүк Батыш Азиянын, өзгөчө Персия болоонун өлкөлөрү көзгө урунат. Ал өлкөлөргө мунайдын запастарынын 3/2 бөлүгү туура келет. Мунайдын запастарынын 86% өнүгүп келе жаткан өлкөлөрдө болушу дүйнөлүк экономикага жана саясатка өз таасирин тийгизет. Казылып алынган мунай тарыхта алгачкылардан болуп АКШда баррель деп аталган бочкага куюлуп эсептелген. Анын көлөмү 159 литрге барабар. Бүгүнкү күндө дагы мунайдын дүйнөлүк рыногунда баррель деген ченем бирдиги колдонулат. Азыркы мезгилде адам жашоосунун мунайды колдонбогон тармагы калбады. Күнүмдүк колдонулган полиэтилен баштыктан балдар үчүн оюнчуктар, жашообуздун жеңилдеткен пластмассанын түрлөрү жада калса косметологиядагы мунайдан көз каранды. Бирок ошого карабастан дагы деле болсо мунайдын эң негизги иректөөчүсү транспорт тармагы болуп келүүдө. Жаратылыш газы күйүүчү зат катары көптөгөн пайдалуу сапаттарга ээ. Мисалы жогорку жылуулук пайда кылуу касиети, транспорттоонун ыңгайлуулугу, көмүр жана мунайга салыштырмалуу экологиялык тазалуулугу. Жаратылыш газын газ конденсат кендерди казып алышат. Ал негизинен ар кандай аралашмалары болгон метандан турат. Ал кошулмалар этан, пропан жана бутан болушат. Жаратылыш газынын пайда болушунун бир нече гипотезасы бар. Магматикалык гипотезага ылайык, жер планетасынын мантиясында жогорку температуралардын таасири астында суутек менен көмүртектен башталгыч радикалдар пайда болот. Ал радикалдар литосферага жогору көтөрүлүп, мунай менен газды пайда кылышат. Ага далил газ кендеринин 10 километрден төмөн тереңдикте болушу. Органикалык же биогендик гипотезага ылайык, чөкмө тектерде миллиондогон жылдар бою топтолгон жаныбарлардын жана өсүмдүктөрдүн калдыктары кычкылтектин жоктугунан жогорку температура жана басымдын таасири астында пайда болгон. Жаратылыш газынын кендеринин дүйнө региондору боюнча таралышы көмүр жана мунайдан айырмаланат. КМШ региону алдыда болсо, Түштүк Азия, Түндүк Америка жана Түштүк Чыгыш Азия кийинки орундарда турат. Өлкөлөр боюнча көрсөткүчтө Россия, Иран, Катар өлкөлөрү жаратылыш газынын запастары боюнча сап башында орун алган. Уран атом энергетикасынын негизги булагы. Теоретикалык жактан 1 килограмм уран 80 терраджоуль энергия бөлүп чыгара алат. Мындай көлөмдөгү энергияны 3000 тонна көмүрдөн алууга болот. Уран оор, күмүш ак түстөгү металл. Уран жер кыртышында алтындан 1000 эсе көп. Өткөн кылымдын 50-60 жылдары уранды жер алдындагы шахталарда казып алышса, атом энергетикасынын өнүгүүсү менен уранга болгон суроо талап өскөндүгүнө байланыштуу казып алуу бүгүнкү күндө ачык жүргүзүлө баштады. Жылына 60 000 тонна уран казылып алынат. Уран запастары боюнча алдыңкы өлкөлөр
Австралия, Қазақстан, Канада, АКШ, Түштүк Африка Республикасы. Жер ресурстары. Жер планетасынын аянты 510 чарчы километр. Ал эми кургактыктын аянты 149 чарчы километр. Бирок ошол эле мезгилде минералдык же болбосо кен байлыктарга салыштырмалуу жер ресурстары бүгүнкү күндө күндөн күнгө талап өскөн жана керектүү адамзат үчүн чоң мааниге ээ болгон ресурс болуп келүүдө. Тагыраак айта турган болсок, жердин айыл чарба фонду кургактыктын 11% гана түзүп, адамзатты 90% азык түлүк менен камсыз кыла алат. Тагыраак айтканда, жер ресурстары негизинен кургактыктын же болбосо жердин үстүнкү бетинде мейкиндикте орун которо албайт. Башка ресурстар менен алмаштырыла албайт. Ресурстары кургактыктын көлөмдөрү менен чектелген. Көп багыттагы ресурс, бирок анын ар бир тилкеси бир максатта гана пайдаланыла алат. Дүйнөлүк жер фондунун аянты 13,1 миллиард гектарга барабар. Жер ресурстары бул адам иш аракетинин бардык тармактарында керектүү болгон жаратылыш ресурстарынын универсалдуу түрү. Албетте, жер ресурстарынын эң негизги колдонуучусу бул айыл чарбасы. Айыл чарбасы калкты азык түлүк менен жана өнөр жайды кээ бир тармактарын сыйоо менен камсыз кылуучу чарба тармагы. Жер фондунун структурасы бүгүнкү күндө төмөнкүдөй. Эгерде эң чоң бөлүгү жараксыз жерлер 34% түзгөн болсо, 30%ын токойлор, жайыттар жана шалбалар 23%, айдоо жерлери 11% түзөт. Ал эми жер шарындагы жалпы калктуу пункттар, өнөр жай объектилери, транспорт жолдору жалпы жер фондусунун 2%-ын ээлейт. Жер ресурстарынын эң маанилүүсү бул токой ресурстары. Дүйнөдөгү токойлордун жалпы аянты 4 миллиард гектарга барабар. Бирок өз кезегинде токойлор бирдей таралган эмес. Салыштыра турган болсок, биздин заманга чейинки 6000 жыл мурунку дүйнө жүзүн каптаган токойлордун аянты бүгүнкү күндө кескин өзгөргөн. Токойлордун 95% бүгүнкү күндө табигый болуп эсептелсе, 5%-ын плантациялар түзөт. Токой плантациялары жыл сайын 3 миллион гектарга көбөйүүдө. Бирок ошол эле мезгилде жыл сайын дүйнө жүзү боюнча 13 миллион гектар токой кыйылат. Дүйнөлүк токой ресурстары бүгүнкү күндө дүйнө жүзү боюнча бирдей тараган эмес. Жалпысынан 2 чоң калкакты бөлүп кароого болот. Бул түндүк калкак жана түштүк калкак. Ал эми региондор боюнча жана өлкөлөр боюнча кайрыла турган болсок, токойлордун аянты боюнча бүгүнкү күндө Латын Америкасы алдыңкы орунда сапта турса, ал эми өлкөлөрдүн ичинен Россия 1-чи орунда. Токойлуулук боюнча өлкөлөрдүн топторго бөлүнүшү төмөнкүдөй. Демек, жыш токойлуу өлкөлөргө аянтынын 50%-дан 100%-га чейинкисин токойлор каптаган Гвиана, Суринам, Швеция, Финляндия, Мозамбик, Япония, Эквадор, Конго, Мьянма кирсе, өлкө аймагынын 10%-дан 50%-га чейинкисин токойлор каптаган Ангола, Бразилия, Испания, АКШ, Канада, Индия орто токойлуу өлкөлөргө кирет. Ал эми токойлордун аянты өлкөнүн 10%-дан төмөнүн түзгөн өлкөлөр Монголия, Улуу Британия, Кения, Сирия, Тар жана Кувейт кирет. Токойлордун алкактары биз жогоруда айткандай, түндүк алкак бул экватордун түндүгүндө болгон. Түндүк жарым шарлар мелүн жана субтропиктик алкактарда аянты 2 миллиард гектарга түзгөн. Эң негизгиси өсүмдүктөрдүн айырмалуулугу. Ал жакта ийне жалбырактуу өсүмдүктөр басымдуулук кылган болсо,
түштүк алкакта жалпысынан жаасы жалбырактуу нымдуу тропик токойлору басымдуулук кылат. Эгерде өлкөлөргө айрыла турган болсок, түндүк алкактагы негизги токойлуу өлкөлөр Орусия, АКШ, Канада жана Европа. Ал эми түштүк жана түштүк чыгыш Азия өлкөлөрү, Борбордук Африка жана Латын Америкасынын өлкөлөрү кирет. Бүгүнкү күндө токой ресурстарынын өзүнүн көйгөйлөрү бар. Алар кыйылуу болсун, өрт болсун жана башка көйгөйлөр. Анда эмесе бул көйгөйлөрдү чечүү жана көйгөйлөрдү иреттеп чыгуу силерге үй тапшырма катары берилет. Ошентип ушуну менен бүгүнкү сабагыбыз акырына келип жетти. Берилген тапшырмаларды аткарып, кийинки сабактарда жолукканча сак саламатта туруңуздар.